Жалал Абадтан келдиңер, э? Ооба, Жалал Абадтан келдик. Кандай курам түзүлүп келдиңер? Жалал Абадтан негизи биз 1-2 күн калганда эле чогулдук, дайындык болбой калды. Анан ошого болбой эле жакшы аракет менен келдик, жакшы дайындыкта. Курамды ким түздү, ким бул жигиттерди чогултту? Курамды эми ошо өзүбүз чогулуп эле келдик, Жалал Абадтан, ар райондон, Токтогулдан, Казармандан, Аксыдан. Чогулуп эле. Жетекчиңер? Жетекчибиз Алибек деген байке. Ошо. Баягы Жалал Абадта да мыкты жигиттер бар эле да, Эшмуратка окшогон. Эмне үчүн курамда жок алар? Аларды эми билбедик. Негизи чакырганбы? Негизи чакырылган, анан өзүнчө келишип болбой калды окшойт. Жигиттер ойноп эле жүргөнсүңөрбү булар? Ооба. Бири бириңер Негизи менен? жок, бири бири менен бияка келип, анан көрүштүк. Ар райондон чогулуп келдик. Бир жолу тренировка кылган жоксуңарбы? 2 күн калганда эле келдик бияка. Аттарыңардычы, Жалал Абадтан алып келдиңерби? Ар ким өзүнүн атын алып келди, минип жүргөн, анан ар жерден чогулуп келдик. Өзүң буга чейин кайсы командада ойногонсуң? Өзүм Бийиктикте ойногом бир сезон, ошол. Баягы чоң поляда ойногон экенсиң да. Ооба. Бирок могу байкелериң менен ойнодуң беле? Бул байкелерим менен эми Соперник ойногом. болуп. Буга чейин былтыр муундарда ойногонбуз, эми ушу менен бияктан ойноп атабыз. Кандай экен неме, башка областтын жигиттери кандай даярдыкта келишиптир? Эми Чүй жакшы даярданып келиптир, мыкты экен малдар, аттары, ортогу. Бүгүн азыр Чүйдөн жеңилип чыктыңар, э? Азыр Чүйдөн жеңилдик. Кайсы дагы, кайсы областтар мыкты даярданышып келиптир? Бул жерден эми азыр кечээ Нарын жеңишти, Нарын да мыкты экен. Эми азыр Талас менен Оштун оюну экен, күчтүүсү жеңсин, ийгилик кийинки командаларга, ошол. Жакшы, силерге да ийгилик. Рахмат. Атайын Чоң. Жалал Абадтан келипсиңер, рахмат, жигиттер. Рахмат, чогуңузга да.